Мына, туугандар, асфальттанган жол үйгө чейин. Бул жерде 16 соток жери, 150 квадрат метр болгон үйү, бул жагы горный вид, таза аба, трассадан ала турган болсок, ал жерден деле жакын болуп калат. Достор, киргенден кийин бул жакта кенен автоунаа, 2-3 үй автоунаа келе тургандай ушундай жай. Сол тарабын ала турган болсок, мансардный, 150 квадрат метр болгон үй. Ала турган болсок, кокон гляз, розалар, өрүктөр, достор. Андан сырткары бул жактан ала турган болсок, 3 бөлмөлүү временка, бияка гостиница кылып жайында коноктор деле киргизсеңиздер болот. Бул жактан аягына чейин подвал, достор. Бул жерден огородко өтө турган болсок, достор, алмалар берип турган, түшүмү менен алма, жүзүм, кокон гляз, өрүктөр дагы орун алган. Бул жагынан топка, ошондой эле душ дагы орун алган. Андан сырткары мансардный лестницалар коюлган, үстүн бүтүрүп дагы арендага берсеңиздер болот. Андан сырткары бул жерде очоккана, баардык шарттар менен очоккананы да көрсөтөлү. Мына, бул жактан тамак аш бышырганга мына кафелденген, чекчейген. Иштеп аткан баардык шарттар менен бул жерде баня, достор. Анда, достор, кире бериш, киргенден бул жакта да кенен бөлмө, кийимдер илүүчү жай. Сол тарапка өтө турган болсок, мына бул жагында бир бөлмө, андан сырткары ала турган болсок, кухня. Кухня, мебелдердин баары, автомат машинка, үйдүн ичинде суу, баардык шарттар бар. Мына, достор, чугунный батареялар, үй жылуу, электрический трехфазка. Сол тарапка өтө турган болсок, мына бул жагында кенен болгон зал, угольный да жага берсеңиздер болот, электрический деле жага берсеңиздер болот. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында да бир гостиный бөлмө. Жана ошондой эле түз өтө турган болсок, бул жагында детский бөлмө, терезелер пластиковый. Ошондой эле мына бул жакта кенен болгон ата энелер үчүн бөлмө, достор. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0700 20 32 95 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, Байет айылынан кенен баардык шарттары менен, кенен участогу менен үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.